Вариантты ошо эсиме сүйлөшөт. Так, холодильник иштейби? Жамаат, шиналар жаңы экен, туугандар, шиналар жаңы экен. Мен дайыма айтып келем, жамаат, мындай грузовойду алып атканда мына кузовко андай эле внимание бериштин кереги жок. Да, конечно, внимание берсеңиздер жакшы. Самый главный, жүрөгү жакшы болуш керек. Портер, мотор дың дейт, туугандар. 2008, 430 миң деп бааны коюп бердим. Шиналар мен айткандай жаңы экен. Холодильниктери менен, холодильниги менен экен, жамаат. 430 миң, жакшы скидка бар, жамаат. Мынакей, эмне дейсиздер? Туугандар, портер издеп жүргөн досуңузга, иниңизге сөзсүз түрдө видео менен поделиться кылып коюшуңузду суранып кетемин. Жамаат, мына 430 миң, жакшы скидка бар. Новый шиналар, прямо да, жамаат, новый шиналар. Кузовта не жумуш бар? 250 жумуш менен Яндекс неме маркетте. А, Яндекс Маркетте 200-250 миң айлыгы менен, если что, жумушу бар дейт, орнотуп коебуз дейт, туугандар. Мынакей. Лобовойдо трещинасы бар экен, жамаат, конечно, жамаат. Но бааны 430 миң деп коюлду. Эми бул айтылыш баасы, жакшы кылып түшүп берет экен, туугандар, мына. Жакшы кылып түшүп берет экен. Так что смело алдына барып сооданы кыла бериңиздер, туугандар. Эми 430 десе эле 430га сатылбайт да, жамаат. Чалып, алдына барып, көрүп, мынанча акча берем деп сунуштагыла, чалып сурагыла просточу. Варианттары менен варианттарын сурагыла, жамаат, ээсине чалып алып, варианттары барбы, жокпу депчи. Биздин кызмат реклама кылып, мындай кылып чыгарып бериш, элге көрсөтүш, жамаат, мындай айткандачы. Так что чала бересиздер, туугандар. 430 миң, торг бар, номер телефондорду калтырабыз, чала бересиздер.